Эмне үчүн сиз дагы деле бай эмессиз? Анткени сиз бай болууга даяр эмессиз. Мен, бизнес наставник Гүлзар Жусупова, бай болуунун сырлары менен сиз менен бөлүшөм. Эң биринчиси бул: берсең, аласың. Канчалык көп берсеңиз, канчалык көп элге кызмат кылсаңыз, ошончолук сиздин кирешеңиз көбөйөт. Экинчиси бул: азыркы жашап жаткан жашооңуз өзүңүздүн каалооңузбу же башка бирөөнүн каалоосу менен, башка бирөөнүн максаты менен жашап жатасызбы? Жакшылап ойлонуп, өзүңүздүн каалаган жашооңузду жашаганга аракет кылыңыз. Ал эми үчүнчүсү: жан дүйнөңүздү тазалаңыз. Себеби жан дүйнө менен акча бири бири менен байланыштуу. Канчалык сизде таарынычтар көп болуп, ар кандай күнөөлүү сезимдер, блоктор болсо, анда сиздин акчаңыз көбөйбөйт. Эгер сиз жан дүйнөңүздү тазалап, өзүңүз менен терең иштегиңиз келсе, анда менин баракчама катталып, лайктарды басып туруңуз.